Так, акысы менен нокин грузина. Жашыл нокин, кызыл аксы. Аксы менен нокин. Эй! Кандай болду табыш? Кайрасан. Жамбаш упай, бул алты упай, бул жарым жеңиш. Жамбаш. Жамбаш. Эки жолу ушундай жеңиш чыкса, таза жеңиш менен. Аксыл палванга жамбаш берилди. Жамбаш. Жамбашты мындай көрсөтөт. Жест менен. Көз дүйнөдө ой токтой ичи кылыш деген дейт да. Жамбаш дейт, эскертүү дейт, аракет дейт, таза дейт. Жесттер менен. Жок ака. Уже 70ке чейин ака. Духу жеткен. Чыгарабыз ака, чыгарабыз. Ошо ака, сиз аны 5-6 тайыңыз кайганыңызда ошону жети эле бурам ака. Аксы менен Төрага болду ака. Гадилик ака, төрага деле сиздин укаңыз экен, начальнигиңиз деле сиздин, мен деле сиздин укаңыз ака. Болус Мирлан geldi. А, болду ака. Аракет, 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 аракет. Ушул палбандардан бирөөсү чыгат. Ошондо 70 салмакта сегиз балбан калды. Сегиз балбанды могу балага бирөөнү таптырабыз. Өздөрүнүн өздөрү. Эсеп. Реально. Ким жеңди? Так, аксы жеңди. Аксы калдыбы? Аксы калды.